Ассаламу алейкум, Кызыл Кыябунан базарынын көрүүчүлөрү! Кызыл Кыябунан базарынан соода саттык үчүн орундуктар берилет. Соода саттык келип кетсеңиздер болот. Унааларды алып сатуу жолдору бар. Унаа базары, ошондой эле суусундуктарга жана башка орундуктарга орундуктар бар, ижарага берилет. Автосалон кызматы бар, унааларды алып сатуу кызматы, сайттарга жарыялоо кызматы, тез жана ыңгайлуу сатуу, автосалон, авторассрочка, бөлүп төлөө жана алмашуу, автолизинг, ипотека жолу менен квартира алуу жана мүлктөрдү жарыялоо кызматтары, мүлк боюнча юридикалык кеңештер. Юридикалык кеңеш өтө керектелүүчү нерсе, бул акысыз берилет элдерге. Бизден чынын айтканда, жардам катары дагы көп түшүнбөгөн элдер дагы болот. Документ жагынан кандай бүтүрөт, кандай жолдору бар, ошол баардык суроолорго биз жооп беребиз. Биздин байланыш телефондорго чалсаңыздар болот. Алып сатуу боюнча 0552 10 21 25, юридикалык маалыматтар боюнча 0777 77 80 20. Автоунаа сатуу жана сатып алуу, бул жакта базарга орундуктарга ижарага алганга 777 77 57 50 номерлерине чалсаңыздар болот. Гибрид электромуравей 120 000 сомго, бул жакта 145 000 сомго жаңысы, 75 000 сомго дагы жаңысы. Бул жактан дагы көрсөтсөк, Кызыл Кыя унаа базарында спринтерлер бар, Мерседес сапоктор, жүк ташуучу портерлер, лаболор бар жана ошондой эле алыскы сапарга, Россияга, Бишкекке, көлгө каттай турган жакшы автоунаалар, унаанын түрлөрү бар. Келип соода саттыгыңыздарды жүргүзсөңүздөр болот. Бул жакта үстүнө ОСАГО жана унаалардын тетиктерин сатуучу дүкөндөргө ылайыкташтырылган орундуктар бар. Анын астында кафе, тамак аш, тамактануучу жайларга иштеткени болот. Бул жагы болсо автосалонго даярдык. Бул жакта ошондой эле авторассрочка, лизинг кеңсебиз бул жакта, Кызыл Кыя унаа базарынын күн батыш тарабында. Кызыл Кыя унаа базарынын кире беришинен эле кирип туруп, сол тарапка кайрылып, түз бассаңыздар, ушундай болгон жерге келесиздер. Бул жактан кирсеңиздер, киргениңиздерде бул жакта офистин ичи. Ошондой эле бул жакта эки офис бар: бири автолизинг боюнча болсо, экинчиси авторассрочка. Бири автосалон боюнча жана экинчиси авторассрочка, автолизинг боюнча. Суроо берсек, сиздерге ыңгайлуу болуш үчүн жана толугураак маалыматтуу болуш үчүн, автолизинг менен авторассрочканын айырмачылыгы? Автолизингти через паспорт менен 3 жылга чейин бөлүп төлөө жолдору бар. Через банк алсаңыздар болот, без банк жолдору бар. Историяңыздар просрочкага көп болуп, текущий 4-5 кредити бар болсо, где-то баштапкы төлөм 30% менен алсаңыздар болот, 3 жылга бөлүп төлөө жолдору менен. Авторассрочка боюнча? Авторассрочка боюнча через банк 3 жылга чейин баштапкы төлөмсүз, бирок кредиттин историясы сөзсүз каралат. Андыктан баарыңыздарды күтөбүз. 5 жылга чейинки дагы мөөнөткө чейин берилет? 5 жылга турласа деле болот, ооба. 3 жылдан 5 жылга чейинки мөөнөткө авторассрочка кылып алсаңыздар болот. Бул жакта сырты автосалондун офиси болот, жакынкы күндөрдө ачылат, кудай буюрса, аз гана саналуу күндөр калды. Автосалон кызматы, унааларды алып сатуу боюнча ушул жактан маалыматташып алып сатсаңыздар болот жана ошондой эле авторассрочка боюнча бул тарабынан. А бул жагы жакынкы күндөрдө ачылат. Үстү, унаа базардын үстүңкү экинчи кабатынын биринчи жагы намазкана болсо, андан да нарагы офиске берилет жана ОСАГО жана башка нерселерге, унаа тетиктерин алып сатууга. Ошондой эле биринчи кабаты дагы унаа базарынын жеке кеңсеси болот. Андан сырткары тамак аш жасоочу жайлар, бул жак стяжка болот. Бул жакта ошол автосалондун территориясы болот. Кимге кызык болсо, Кызыл Кыя унаа базары боюнча толугураак маалымат алып турууну кааласаңыздар, биздин сайттардан көз үзбөңүздөр. Туугандар, колдоп туруңуздар, лайктан, комментарийден, подпискадан басып, сиздерге баардык унаа базарында болуп жаткан маалыматтарды чыгарып турабыз. Саламатта калыңыздар.